Мээримдүү жана райымдуу Аллах Тааланын аты менен ыйык Куранда Аллах Таала айтат. Estağzu billah Музамил сүрөсүндө силер өзүңөр үчүн алдын ала кандай жакшылыкты даярдасаңар, аны Аллахтын алдында жакшыраак жана чоңураак сыйлык түрүндө табасыңар. Садакаллаху алейхи. Алхамдулиллах роббил аламин. Демек ыймандуу адам ар бирибиз үчүн убакыт менен жарышып жашаганга дагы Аллах мүмкүнчүлүк берип атат. Демек убакыт менен жарышып жашаган адам ал ар бир мүнөтүн туура пайдаланууга жана мүмкүн болушунча көбүрөөк сооптуу иштерди жасап калууга умтулат. Алхамдулиллах роббил аламин. Бул ал үчүн жашоодогу ар бир көзирмем кайтып келбес чоң мүмкүнчүлүк жана акыретке даярдык көрүү үчүн Аллах Таала тарабынан берилген баа жеткис аманат. Аллах акбар. Аллахыма чекис шүгүрлөр мактоолор болсун. Ушундай бизге дагы бир мүмкүнчүлүк берип, жакшы амалдар кылууга жарыштырып койду. Демек, бул дүйнө чоң жарыш майданы катары элестетиңиз. Аллаху акбар. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламга куттуу үй бүлө кутман сахабаларына салам салаваттарды айтып, Аллахыма алакан жайып суранабыз. Аллахым пайдалуу илим берип, өзү разы болуп турган амалдар менен алек кылып, өзү разы болгон кулдарынан кылып, өзү кабыл кылып, өзү кубандырсын. Амин. Архамар рахимин. Hasbunallahu ve ni'mel vekil, ni'mel mevlana ve ni'mel nasir. Hasbunallahu la ilahe illa hu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Amin. Arhamar rahimin. Cezallahu Muhammeden sallallahu teala aleyhi ve sellem bima huve ahluhum. Niyetibizди жаңыртып отурабыз. Алхамдулиллах, ар бир адам бул майданда кандайдыр бир максатка жетүүгө умтулат. Демек, бул дүйнөнү чоң бир жарыш майданы катары элестетиңиз. Айрымдар байлык, мансап, атактан же кадыр барк сыяктуу убактылуу максаттарды көздөсө, башкалары бүтүндөй өмүрүн акыретке арнап, Аллахтын кечиримине жана бейишине жетүүнү эңсейт. Алар үчүн чыныгы ийгилик бул дүйнөдөгү убактылуу ийгилик эмес, акыреттеги түбөлүк бакыт. Аллах Таала ыйык Куранда мындай деп айтат. Алхамдулиллах роббил аламин. Estağfurullah. Робиңердин кечиримине жана асман менен жердин кеңдигиндей бейишке шашылгыла. Ал такыбаалар үчүн даярдалган. Алхамдулиллах роббил аламин. Садакаллаху алейхи. Али Имран сүрөсү 133 аят. Кийинки аятта Аллах Таала айтат: Робиңердин кечиримине жана кеңдиги асман менен жердей болгон бейиш үчүн жарыш кыла. Ал Аллахка жана анын элчилерине ыйман келтиргендер үчүн даярдалган. Садакаллаху алейхи. Хадис сүрөсү 21 аят. Демек, жарышуу деп атат Аллахым. Бул аяттардагы шашылгына жана жарышкыла деген сөздөр Аллах Тааланын бизге жолдогон түз жана улуу чакырыгы. Ал бизди бул жалган дүйнөнүн убактылуу жыргалчылыктары үчүн эмес, бейишке жеткирүүчү сооптуу амалдарга умтулууга үндөп жатат. Анткени бул ааламдагы чыныгы ийгилик пенденин робисинин кемчилигине татыктуу болуп түбөлүк бейишке кадам таштаганы. Ал бул акыйкат тууралуу Куранда ачык түрдө Аллах Таалам айтат. Estağfurullah. Кимде ким тозоктон куткарылып бейишке киргизилсе, демек ал чыныгы ийгиликке жетиптир. Али Имран сүрөсү 185 аят. Аллахым тозогунан сактап бейиши менен кубандырсын барыбызды. Амин. Аллахума солли аля сайидина Мухаммад ва аля сайидина Мухаммад. Жазаллаху Мухаммадан саллаллаху алейхи ва саллям бима хуахлуху. Бул аяттардын маңызын жүрөгүңүз менен сезгенден кийин өзүңүзгө суроо берип көрсөңүз, сиз бул жашоодо кайсы жолду тандап жатасыз? Дүйнөнүн өткүнчү азкырыктарына, бүтпөс түйшүктөрүнө берилип, алар үчүн гана жан талашып, жарышып жатасызбы? Же акыреттин түбөлүк бактысына, Роббибиздин ыраазычылыгына умтулуп жатасызбы? Сиз тандаган жол бейишке жетелейби же тозокко карай алып барабы? Бейишке жеткирүүчү амалдарды канчалык ынта, берилгендик жана сүйүү менен аткарып жатасыз?
бейишке кирүүнү баары каалайт. Бирок ага жетүүчү амалдарды аткарууга келгенде көпчүлүк артка чегинип, жалкоолукка же кайдыгерликке алдырып коюшат. Чындыгында бейишке жетүү оңой иш эмес. Бул улуу максатка жетүү үчүн адам баласы талыкпай аракеттенип, анын акысын бул дүйнөдө ибадат жана такыбалык менен төлөөгө тийиш. Эгер бейишке аракет кылбастан эле кирип кетем деп ойлосоңуз, анда катуу жаңылышасыз. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айткандай, бейишке алып баруучу жол напсиге жакпаган, эркти сынай турган тоскоолдуктар жана сыноолор менен курчалган. Аллахым баарыбызга өз жардам берсин. Бирок ким кандай гана тоскоолдук болбосун, шылтоо издебестен бейишке алып баруучу амалдарды чын ыкластан аткарууга умтулса, Аллах Таала анын бейишке баруу жолун жеңилдетип коет. Жараткандын убадасы ушундай. Аракет кылганга берекет берилет, издегенге түз жол көрсөтүлөт. Аллаху акбар. Белгилүү болгондой, бейиштин 8 эшиги бар жана алардын баары жабык. Бул эшиктерди тек гана такыбалык менен жасалган жакшы амалдарыбыз жана чын ыкластан аткарган ибадаттарыбыз гана ача алат. Ал эми ошол ибадаттардын эң улуусу жана эң негизгиси бул намаз. Пайгамбарыбыз кандай бейиштин ачкычы намаз. Алхамдулиллахи роббил аламин. Элестетип көрсөңүз, эгер колуңузда ачкычыңыз жок болсо, ал эшиктердин алдына канчалык көп байлык же башка амалдар менен келбеңиз, ишкериге кирүү мүмкүн эмес. Намаз бул биздин бейишке кирүүбүзгө кепилдик берүүчү эң башкы ачкычыбыз. Эшикти ачкычсыз ачуу мүмкүн болбогондой эле, бейиштин эшигин да намазсыз ачуу мүмкүн эмес. Ошондуктан бул ачкычты бекем кармайлы, иншаллах.